Коммерциялык эмес уюмдар жыл сайын кар жыюу маселелери тууралуу өкмөт аныктаган формада маалымат берип турушу керек. Эң башкы максат ачыктыкты камсыздоо. Бейөкмөт уюмдары жөнүндө мыйзам долбооруна так ушундай өзгөртүүлөр киргизилип, экинчи окууга жөнөтүлдү. Бул өз кезегинде элдин аларга болгон ишенимин жогорулатып, уюмдардын ишинин ачыктыгын камсыздайт деген пикирде демилгечилер. Белгилей кетсек, буга чейин парламенттик угуу өткөрүлүп, анда бир катар коммерциялык эмес жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү өз ойлорун билдиришкен. Теманы кабарчы узулантат. Кыргызстан өз баалуулуктары, маданияты, салт-санаасы, наркы, насили өз менталитети менен айырмаланган эгемен мамлекет. Демократиянын артына жамынып, бейөкмөт уюмдар аркылуу батыштын кызыкчылыктарын өлкөгө жайылтуу, таңылоого жол берилбеши керек. Бейөкмөт уюмдардын акыркы учурларда өлкөнүн коопсуздугуна, идеологиясына, бүтүндүгүнө терс таасирин тийгизген көрүнүштөрү кездешүүдө. Бул тууралуу пикирин билдирген коомдук ишмерлер бейөкмөт уюмдары жөнүндө мыйзам долбооруна өзгөртүүлөрдү киргизүү кечиктирилип жаткандыгын билдиришүүдө. Кечең деп киргизилип атат. Бул бизде мамлекеттик кызыкчылык деген болушубуз керек. Анан мамлекеттүүлүгүбүздү сактоо деген болушубуз керек. Ошол мамлекеттик кызыкчылыктан туруп караганда, мамлекеттүүлүгүбүздү өстүрүп, өндүрүү кызыкчылыгынан туруп караганда, биз ушул бейөкмөттүктөр уюмдарга кандайдыр бир өзгөчө бир эркиндик берип койгонбуз да. Биздин мамлекеттин кызыкчылыктары көп учурларда ушул бейөкмөт уюмдарда тебеленип тепсирилип калган учурлар бар. Өзгөртүүлөрдү камтыган бейөкмөт уюмдары жөнүндө мыйзам долбоору парламенттин биринчи окуусунда жактырылган. Ага ылайык коммерциялык эмес уюмдар жыл сайын каржы маселеси тууралуу өкмөт аныктаган формада маалымат берип турушу керек. Демилгечи депутаттар белгилегенде, бул бейөкмөт уюмдарын көзөмөлдөө дегендик эмес, болгону гана ачык иштөөгө үндөө. Бул өз кезегинде мамлекет менен жарандык сектордун кызматташтыгына жардам берет. Биздин кошо мамлекеттерди алсак, бардыгында коммерциялык эмес уюмдарга, ушу МПОлорго мыйзам бар экен. Сырттан келген акчага акчаны көзөмөлдөп турат. Ошондой эле мынакей сөз эркиндигин Улуу Британия, АКШда, ал жакта дагы ушу комиссия түзүлүп, ошо комиссия көзөмөлдөп, ошол комиссиянын чечими менен анан баары иш алып барат экен. Биз дагы бул өзүнчө бир мамлекетпиз. Биздин мамлекеттин коопсуздугун карашыбыз керек. Акыркы мынакей экстремизм, терроризм боюнча мына бөлөк мамлекеттерде кандай болуп атат? А бул жакка келип аткан акчалар кайсы багыт менен келип атканын эч ким билбейт. Өлкөдө болжол менен 30 миңден ашуун өкмөттүк эмес уюм бар. 26 жыл ичинде алар аркылуу мамлекетке 2 миллиард доллар келген. Бирок бул каражат кайда, кандай максатка жумшалганы белгисиз. Сырттан келген акча кайсы долбоорго багытталып жатканын коом билүүгө тийиш. Ошол өзүнүн кылып аткан ишмердүүлүгүн информация катары эле берсин деп атат. Мындай отчет катары эмес, маалымат катары эле берип турсун деп атат. Бардыгын деп айта албайбыз. Албетте, көпчүлүк уюмдар биздин мамлекетибизге кошкон салымдары аябай чоң. Ошол эле социалдык долбоорлордун алкагында иштешет, адамдарга жардам берет, балдарга жардам берет, карыларга жардам берет. Бирок ошол эле учурда ошонун артынан жабынып туруп, ошонун жанын артынан биздин ушу мамлекеттин ички иштерине кирише турган дагы мындай уюмдар жок эмес да. Мыйзам долбоору эми экинчи окууда каралат. Буга чейин анын алкагында парламенттик угуу болгон. Ага бардык тараптардын катышуусу демократиялык өлкөлөрдө мыйзам долбоору кандай талкууланаарын көрсөттү дешет серепчилер. Кыргызстанда жарандык коом жигердүү. Демилгечилер белгилегендей, мыйзамга киргизилип жаткан өзгөртүүлөр алардын ишин татаалдатпайт. Эскерсинче ачык айкындыгын камсыздайт. Бактыгүл Султанбек кызы, Рыскелдик Окулбеков, ЛТР, Бишкек.